Кадимки эле ушу өзүбүздүн сүзмө менен, анан ушул өрүктү, Баткендин өрүгүн экөөнү аралаштырып туруп, жанагы мясорубка деп коет го, ошондон чыгарып туруп эле. Эзип. Эзип чыгарып туруп, анан кийин казанга кайнатып, бир аз ушул даамдуулуу болуш үчүн кичине шекер кошулат, анан ошентип чыгарабыз. Бул мындай адамдын ден соолугуна да жакшы да. Атайын жайга зефирдей кыдырекей жайылып жаткан бул таттуу өрүк куруттар ишкер Турсунали Төлөмүшовдун үй бүлөсү менен ойлоп тапкан жаңы азыгы. Азыр үй бүлөдө окуп жаткан студенттер, мектеп окуучулары баары топтолуп үйдө болуп калдык да. Анан ушул бош мезгилде кандай жумуш кылабыз деп отуруп, мына биздин ушул кожойкелер мурдатан ушул өрүк курут деген тамакты жасап келишет. Бул жанагы өндүрүү процесси дагы кыйыныраак да. Казанга кадимкидей варенье жасагандай кылып кайнатып туруп, анан аны кичине муздагандан кийин, анан ушул жана торт жасагандай кылып туруп, торттун гүлүн жасагандай кылып туруп, ушундай кургатып чыгабыз да. Кургаткандан кийин, андан кийин анан атайын өзүбүздүн ушул упаковочный аппаратыбыз бар, ошол жерден жакшынакай таңактап туруп, анан кийин дүкөндөргө тапшырабыз да. Азыктар дүкөндөргө Италияда жасалган атайын жабдыктын жардамы менен вакуумдук негизде таңгакталат. Мындай жол менен курутту үй шартында сактоо мөөнөтүн ишкер бир жылга чейин узарта алат. Бул ушул вакуумдук жол менен таңгактоочу аппарат. Жанагы азыр эшикте кургаткычка коюлган өрүк курутту кургагандан кийин моундай атайын өзүнүн таңгактоочу пакеттери бар. Мындай, бул Бишкекте атайын дүкөндө сатылат. Размерге карап туруп ушуну сатып алып, анан ушул пакетке салып туруп, бул таңгактоочу аппаратка салабыз. Мына мынтип туруп, азыр мына алып коюш керек экен бирөөнү. Мындай коебуз, экинчисин коебуз. Бул ичиндеги абаны дагы сооруп алат. Пакеттин ичиндеги абаны сооруп алат, анан эме кылып салат, килейлеп коет да. Анан ошондо бул көпкө сактала турган болот биринчиден. Экинчиден, ичиге жанагы бактерия, эч кандай оорулар кирбейт, анан таза сакталат. Анан сактоо мөөнөтү бир жылга чейин узартылат ошондо. Мына азыр даяр болду. Мына ушул бойдон азыр муну алып туруп, бетине жана маркировканы бастырабыз. Ушул бойдон коробкаларга салып туруп, анан дүкөндөргө, Бишкекке жөнөтөбүз да. Ишкер соңку 5 жыл аралыгында нукура кургатылган, дарыланбаган өрүктү чет жакка экспорттоо аракетин көрүп келет. Бир нече эл аралык көргөзмөлөргө жана сынактарга катышып, азыктары эксперттердин оң баасына татып, сертификаттарга ээ болгон Турсунали Төлөмүшов келечекте таза өрүк жана өрүктөн жасалган азыктарды өндүрүүнүн көлөмүн көбөйтүү ниети бар экенин айтты. Ушул эле практиканы башка фермерлерге, башка үй бүлөлөргө таркатайлы деген максатыбыз бар. Анткени көп үй бүлөлөр азыр үйүндө жумуш жок жаткан үй бүлөлөр дагы бар да. Эгерде ушундай кыргыздын өзүнүн нукура азыгын өзүбүз өндүрүп, өзүбүз чыгара турган болсок, ар бир айылдагы үй бүлөгө жакшы киреше алып келет эле да. Эгер ушул өндүрүштү колго алып туруп, жалпы кыргыз айылдарда чыгара турган болсок, мектептин окуучуларын, бала бакчаларды камсыз кыла турган болсок, биздин жаш муундар ушундай жакшынакай өзүбүздүн илгертен ата бабабыздан келген натуралдуу шоколад менен камсыз болот эле да. Мында витаминдер бар, бүт адамдын организмине керектүү витаминдер бар: калий, кальций, железо, бүт баары бар да. Ошондо биздин ушул жаш муундардын ден соолугу жакшы болот эле да, буюрса. Био органикалык азыктарды өндүрүүнүн артынан түшкөн Турсунали Төлөмүшов соңку мезгилде ай сайын Бишкектеги дүкөндөргө 200-300 килограмм курут жана жарым тоннадай өрүк сатып турат. Мындан сырткары ишкердин таза азыктарын Орусиядагы жана АКШдагы дүкөндөр да сатып алып турат.